транспорттын эң ыңгайлуу, ылдам жана ишенимдүү түрү. Алгачкы метро мындан 100 жыл мурда Англиянын борбору Лондондо 1863 жылы 10 январда курулган. Ал эми дүйнөдөгү эң кооз деп эсептелинген жер төлөө транспорты Италияда жайгашкан Толедо метросу. Анын кооздугун сөз менен жеткирүү кыйын. Дагы бир кызыктуу факт: дүйнөдөгү эң кыска метро деп Австриядагы Серфаус метросу айтылат. Анын узундугу 1280 метр. Азыр биз Алматыда жайгашкан метронун алдында турган кезибиз. Бул метро Орто Азияда экинчи ирет ачылган метро болуп саналат. Себеби алгачкы метро бул Ташкентте орун алган. Азыр биз сиздерди дал ушул метронун ичиндеги кызыктарды көргөзүүгө аракет кылабыз. Анда кеттик. You don't have to feel this anymore. I can show you how to. Күнүнө 1 километр жол, 9 аялдама, 50 миңден ашуун жүргүнчү. Бул Алматы метросу. Ал 2011 жылы 1 декабрда Казакстанда алгачкы жолу. Орто Азиянын эсебинде экинчи ирет ачылган метро. Куруу иштерине казынадан 166 миллиард теңге жумшалган. Анын узундугу 45 километр. Баштан соңку аялдамага чейин 19 мүнөт кетет. Ал эми тереңдиги 40 метр. Жер алдында жайгашкан жол шаар тургундары үчүн бир топ эле ыңгайлуу. Биринчиден бара турчу жерге бат жетсе, экинчиден жол тыгыны деген көйгөй жаралбайт. Кыргызстандан атайын Алматы шаарын көрүү үчүн келген Гүлмира апа биздин шаарларыбызда дагы ушундай шарттар түзүлсө деген ниетин айтат. Алматынын эң сонун жерлерин көрдүм. Бизге жараткан эмеси жакты мына. Метронун ичинен эмнени көрө алдым? Метронун ичинин тазалыгы, элдин эмесинин тыгын эмес. Ичи кеңир экен, эң жакшы. Бирок ниет кылып атам, биздин Кыргызстаныбызга да ушундай метро салынып калса, биздин жаштарыбыз да өнүксүн, өлкөбүз өнүксүн, өссүн, бизден кийинкилер көрсүн. Улут сыймыгы улуу инсан демекчи, казак эли да өз чыгандарын унутта калтырбай, Алматынын жетишкендиктерине кирген метро аялдамаларына ысымдарын ыгарышкан. Мира Абдылдаева, Акмарал Айыпова, Алтынбек Куанычбеков, Нью ТВ.